Бүгінгі күні Бішкек шарының аймағында тоқтап тұрған уналардың терезесін сындырып, жейшігін ашып, ішіндегі балы бұйымдарды, ақшаларды ордап кеткен фактылар аз емес. Мұндай қылмышты қылғандар Қырғыз Республикасының қылмыш жаза кодексінің 164 ұрлық, 167 тонна беренелері бойынша жауап қатартылышады. 2012 жылы мұндай фактылардан біздің республика бойынша 24 факты қатталып тұр. Аның 8-і беті ашылған, қалғандары беті ашылмай қалған. Себебі бұлар аябай тездік менен изин жашыруға әрекет қылышады. Кылмыштуулуктун бул түрү көбүнчө акча алмаштыруучу жайлардын же банктардын жанында күндүзгү убактарда болот. Дал ушул жерлердин кылмышкерлер кимдин чөнтөгү калың экенин баамдай алышат. Акчалуу адамды байкаганда аны тонуу үчүн түрдүү амалдарга баруусу мүмкүн. Булар ошол адамдар келгенде эле байкап турушат. Кандай адам келет, эмне кылат, канча сумма акча алат, бүт баарына көз салып турушат дагы. Чыкканда жолдо баратканда эгерде жөө кетип аткан болсо буларды уруп сабап алып кеткен учурлар да бар. Бирок көпчүлүк учурда акчага келген адамдар автоунаага отурат да. Автоунаага отурушуп жөнөрдү. Булар алдын ала дөңгөлөк тешип коет. Анан ал отуруп эле айдайын дегенде дөңгөлөк тешип болот. Акчаны болсо же сумкага же бир нерсеге салып туруп машинени өзү отурган жерди жанына коет дагы түшүп эле дөңгөлөктү ары кара бери караган мезгилде тигилер тиягыдан эшикти ачат да акырын сумканы алып кетип калат. Же болбосо машина менен кеткен учурда артынан булар неме кылып барат. Акмала барышат да анан оңтойу келген жерде ушу машинени же кысып токтотушат же башка кылышат. Анан баягы акчанын ээси рулдон түшө калып бир болбогон нерсеге алаксыган учурда акырын келип туруп сумканы көтөрүп кетип калышат. Жогорудагыдай окуяларга кабылбоо үчүн төмөндөгү маалыматтарга кулак салып койсоңуз ашыкча болбос. Банктардан же акча которуу, акча алмаштыруу жайларына барып ири суммадагы акча алышса биринчиден жалгыз барбаш керек. Сөзсүз жанында шериги болуш керек. Экинчиден чыкканда машинеге отурардан мурда сөзсүз түрдө автоунаанын карап дөңгөлөктөрү кандай башка тетиктери ордунда ошого да көз салыш керек. Анан үчүнчүдөн акчаны эч качан сумкага же башка портмонеге салып машиненин отургучуга койбош керек. Аны сөзсүз түрдө ири суммадагы акча болсо адам өзүнүн жанында алып жүрүш керек да. Анан кимдир бирөөлөр ошол убакта алаксызса сөзсүз түрдө биринчи очуртта биринчи кезекте акчага көңүл буруш керек. Же колду кармап туруш керек, же чөнтөккө салып туруп, анан кийин андайлар менен сүйлөшүш керек да. Эгер сиз артыңызда кимдир бирөөнүн аңдып жүргөнүн байкап калсаңыз, дароо 102 номери аркылуу тиешелүү органга кабарлап, же жакынкы милиция бөлүмдөрүнө кайрылганың соң. Сактыкта кордук жок дегенде ар кимибиз баалуу буюмдарыбызга, өз коопсуздугубузга сак бололу.